Ош мамлекеттик социалдык университетинде билим алып жаткан студенттер чыгармачылыктын үстүндө тынымсыз изденип келет. Алардын жаңы табылгалары өз учурунда ректорат тарабынан туура бааланып, жаштардын тапкычтык дараметин жогорулатып, жаңыча ой жүгүртүп, жаңы идея менен жашаганга түрткү болот. Ош мамлекеттик социалдык университетинин ойлоп тапкыч студенттеринин арасындагы кезектеги таймашты ректораттын демилгеси менен жаңы жылдык балаты сынагы улады. Факультеттер жана түзүмдөр аралык өтүп жаткан балаты сынагында Ош мамлекеттик социалдык университетинин жалпы студенттери учурда негизги көйгөйгө айланган экологиялык маселени эске алышкан. Башкача айтканда, алардын колунан жаралып, көз жоосун алган кооз балатылардын көпчүлүгү колдонуудан чыгып, таштандыга айланган буюм тайымдардан жаралган. Биз бүгүнкү өтүп жаткан ректордук бал маскарад оюнунда студенттер арасында болуп өткөн балатылар кароо сынагында биз өзүбүздүн студенттердин ойлонуусунда же болбосо студенттердин ойлоп тапкычтуулугунда, экинчи жагынан алып караганыбызда, биз ошол бизден чыккан чыгындылар, баклажкалардан же болбосо кружкалардан, андан сырткары мындай экологиялык абалга дагы зыян келтирбеген жакта ойлоп таап, биз өзгөчө балатылар конкурсунун жеңүүчүсү боло алдык. Майрамдык сынакка келип катышкан коноктор тарабынан Ош мамлекеттик социалдык университетинин студенттеринин мындай жарашыктуу жасалгалар жалпы көрүүчүлөрдү суктандырды. Өткөрүлүп жаткан иш чара өтүп бара жаткан жылдын Ош мамлекеттик социалдык университетинин жалпы студенттери жарык маанай менен узатып, жаңырган жылга аруу тилек менен кадам таштасын деген тилек менен уюштурган. Ошондой эле тапкыч жаштардын чыгармачылык изденүүчүлүгүнө моралдык жана материалдык колдоо максаты коюлган. Мына, өзгөчө балатылар конкурсунда күндө колдонуп жүргөн макарондон, желим бөтөлкөлөрдөн, желим стакандардан, жер жаңгактардан жана башка ушундай күндө керектелчү буюм тайымдардан өзгөчө балатыларды жасашыптыр. Бул, албетте, бизди бүгүн калыстар тобун абдан таң калтырды. Сынак калыстар тобунун тандоосу менен мыкты деп табылган балатылардын жаратмандарына баалуу сыйлыктарды тапшыруу менен жыйынтыкталды. Андан соң Ош мамлекеттик социалдык университетинин студенттери үчүн даярдалган ректордук бал жалпы жаштарга майрамдык маанай тартуулады. Маматыбрайым Жаныбеков, Дарбан Алайчиев, Айпери Кошпаева, Ош мамлекеттик социалдык университети.